Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын жазылуучулары. Здравствуйте, уважаемые подписчики нашего канала. Сегодня мы с вами хотим поговорить на тему, можно ли использовать вот такие небольшие пруды. Как их нужно использовать, какая рыба здесь живет. Многие спрашивают не только про форель, но и про остальные: сазан, белый амур, толстолоб. Вот у нас есть вот такое озеро. Мы сюда в прошлом году положили сазанов, карпов немного, белого амура, немного толстолоба. Так как вода здесь тоже как бы из-под низу бьет, ключевая вода, она как бы особо не греется. И вместе с этой водой ключевой, которая выходит из земли, вместе с ней выходит газ. Соответственно, когда газ выходит, мы заметили такое, что, допустим, белоамуры, триплоиды, они все это самое болеют. У них там глаза повыскакивали, какой-то белым налетом они накрылись. Потом нам сказали, что нужно ее лечить йодом, марганцовкой, известью. Ну, все это попробовали, перепробовали, посмотрели. Ну, немножко падеж был, немножко они умерли. Ну, в остальном нормально. Но в основном вот этот сазан, он очень хорошая рыба, она вообще не стала умирать. И вот всю зиму они здесь пробыли. Вот сейчас стала весна. Какой сегодня? 19 апреля 2021 года. Вот. Вроде бы плавают. Мы их чуть-чуть подкармливаем. Вот то, что икру будут нести, это имеется в виду, икру будут выводить или нет, я не знаю. Ну, пока еще в прошлом году закидывали, в этом году еще не знаем. Но маленькие какие-то мальки плавают, не можем знать, то ли от этих белоамуров, то ли от толстолобов, но точно не сазаны. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын жазылуучулары. Бүгүнкү биздин тема орекинде көлмөлөрдү кандай колдонсо болот, колдонсо болобу, болбойбу, муну колдонуш үчүн эмне кылыш керек, кайсы балыктарды салыш керек деген темада сөз кылабыз. Биз былтыр ушака балыктарды салганбыз: сазан, белоамур, толстолоб деген балыктарды. Алардын баары бир сыйра жанагы белоамур дегендер ооруду, көздөрү чыгып кетти. Кандай чыгып кетти? Тостоюп калышат экен да көздөрү. Анан эмелерине болсо жанагы денелерине бир былбыраган бир ак кебес сыяктуу, бир кандайдыр бир налет сыяктуу же грибок сыяктуу бирдемелер пайда болду. Ал ошол белоамур менен толстолоб ооруду. Сазан вообще ооруган жок. Сазан менен карп ооруган жок. Нормальный өсүп кышка жетип, азыр кыш бүттү дагы, эми азыр мына буюрса жаз келди. Эми көрөбүз, эми азыр суудан чыгып атышат четинен. Булар деген жана йылдын астында жашашат экен да. Жанагы эмелерчи, сазан дегендер. Бул белоамур, толстолоб дегендер антпейт экен. Алар жөн эле бир көлмөнүн бир жерине тура беришет экен чогулуп. Аны ошо быйыл болсо буюрса эми көрөбүз иншалла эмне болорун. Кичинекей бир малектор жүрөт, кимисники экени непонятно. То ли амурдуку, то ли берки толстолобдуку. Ну, суу кичине муздагыраак, анткени могу жерден деген булактар чыгат да астынан. Мына газ болуп чыгып атпайбы? Буркулдапчы. Анан ошо газдын
Себебинен жанагынтип балыктар ооруйт экен. Сазандар эчтик болбойт экен. Беркилер беламур тассалоптор ооруйт экен. Мындай газдар чыгып атпайбы? Букулдап көрдүңөрбү жердин астынан? Ошол суунун астынан чыккан суулар. А так, альхамдулиллахи роббил аламин, триллион раз. Кудайга шүгүр, миң мертебе. Бардык мактоо даңктоолор жалгыз Аллага болуш керек. Ушулардын баарын жаратып койгон, момундай кылып өстүрүп койгон, гүлдөтүп койгон. Балыкты мууздап туруп сууга салып койгон. Мууздап кереги жок, кадал болуп калган. Анан ушундай бир көлмөлөрүңөр болсо карап көргүлө. Жылуураак болсо жакшы болот эле, конечно, балыктар тезирээк өсөт эле. Анан эми биздики кичине муздагыраак болуп атат. Эми ошого карабастан эми муздак болгондо канча градус? Где-то примерно жайында бир 14-15 градуско, видимо. 16-17ге чейин барат, 18ге чейин деле барып калат го. Бирок жердин астынан суу чыккандыктан булар жылганга жетишпей эле муздап калып атышат суусу. Ошон үчүн жанагындай балыктар жакшы өспөй атат. Баягы кармадык бир сазанды. Семиз эле өңдөнөт же ичинде икрасы бар экени билинбейт же семиз экени билинбейт. Все равно кой берип ийдик эмне болсо дагы. Аны куруп жеп алганда эмне пайда дедик дагы. Андан көрө икра чачсын деп туруп коюп койдук. Уважаемые друзья, в прошлый раз поймали вот на этом озере перезимовавшего карпа, да, сазана карпа. Он такой жирный, непонятно, то ли беременный икрой, то ли жирный, непонятно. Ну и хотели зажарить, скушать, а потом думаю, ну что его кушать-то? Лучше отпустили, пусть, если у него есть икра, иншаллах. В этом году даст потомство. Там посмотрим. Это я к чему рассказываю? К тому, что зимой они же как бы вил заходят, да, эти сазаны. Ну и каким образом они там ожирели? До такой степени, что голова такая маленькая, а сам как бочка, да, этот сазан. Но не стали мы его кушать, отпустили. Отпустили, вот. Чтобы вам показать еще. Вот такая тема насчет озера. Если есть желание, если у кого-то где-то есть такие озера, да, можете вы их это самое использовать. Только вода должна быть теплой. Мы сейчас туда пройдем с вами. Вот такую вот в этом году голубую ель посадили. 2 штуки. Вот одна, вот вторая. Здесь будет стоять беседка, иншаллах. И там, когда беседка будет стоять, тогда еще раз снимем съемку, сделаем. Сегодня речь идет об озере. Об озере. Небольшой пруд, озеро небольшое. Вот мы его сейчас изучаем. Съемку делаем. Вы это, к вам просьба, не забудьте подписаться, пожалуйста. Подпишитесь, ставьте лайк, поделитесь, комментируйте. Не жалко же, комментируйте, рассказывайте друг другу. Может, кто-то уже кормил, может быть, кто-то специалист по вот таким озерным делам. Мы-то что, мы на форели все время. А так вода, смотрите, какая чистейшая вода. Ну и чистейшая вода, пожалуйста, вот много лет в ней. Не чистилась она практически. Сколько лет уже не чистилась. Но несмотря на это, она вот такая чистейшая. Ее можно пить практически. Выходит как бы из-под земли. Понимаете? Так я о чем? О том, чтобы вы не забывали ставить лайк, подписаться, прокомментировать, кто знает про пруд. Расскажите про пруд, чтобы другие знали. Как нужно выращивать, что с ним делать. Ну, мы эксперимент пока делаем. Ну и до конца не завершился. Я надеюсь, иншаллах, в этом году мы это все завершим. Вот наше озеро вот так идет. Вплоть вон до туда. Видите?
Такое озеро. Ого. Лягушки прыгают, живут. Если лягушка живет, значит вода хорошая, чистая. А если лягушка не живет, значит вода неважная, как говорят. Вот такие дела. А так, субханаллах. Вот такая тишина. Такое озеро. Урматтуу биздин каналдын катышуучулары, жанагы подписаться деген кнопкасы бар алды жерде көрсөңөр. Ошо басып койгулачы, пожалуйста, силерден өтүнүч. А мына Беламыр сүзүп келет, мына жерде көрүп атасыңарбы? Мына силерге көргөзөм, мынакей Беламыр. Окей. Токтоп калды жер. Башы жанагындай болуп, газдын азабынан монтип башы эметип кетет экен. Агарып, желкеси как раз биз жака сүзүп келет, мынакей. Желкеси, башы мына дагы бирөөсү кошулду. Көрүңөр, көзү шишип кеткен. Баштардын баары агарып калган, желкесинин баары агарган. Эми бул экөө жерде мына жаз келип ушинтип ары бери сүзүп тентип жүрүшөт. Күн жылганга жараша. Анан ошондой жанагындай поделиться деген кнопкасын баскыла, бир туугандарыңарга тараткыла, түшүндүргүлө, айткыла, ансы деле чогулгарында ар кандай сөздөрдү сүйлөшөсүңөр, андан көрө өзүңөргө да пайда, башкаларга да пайда. Мондай көлпөлүңөр болсо, ушундай балык өстүрсө болот экен, минсе тигинсе болот экен деп биздин каналга жазылып, ошону бир туугандарга көргөзүп, кыргыздарга түшүндүрүп, көчөдө жүргөндөн көрө келгиле, мондай кылалы деп жакшынакай кылып. Эми азыр биздикилер билесиңер, мал сал менен эле алек. Эми малга чөптү берет экенсиң, апарып ташып, аны жейт экен, андан анын богун кайра ташып, тияка чогултат экенсиң, анан уколун сайыш керек, анан эмнесин бериш керек, анан тоого чыгарыш керек деп жүдөбөй мына морекиңдей эле сууну алып туруп, ичине балыктарды салып туруп, жакшынакай кылып өстүрсө болот. Бирок суусу жылуу болуш керек. Анан бизге окшогон чала сабат специалисттерден да сурап койгула. Эмне кылам, мыяк мынтип атат, тияк тигинтип атат десеңер, анан биз анча-мынча бир нерселерди билсек айтып беребиз. Алла ыраазычылыгы үчүн биз эч нерсе жашырбайбыз. Ошо биз жашырбай айткандык үчүн элдер ушинтип биздин каналга жазылып, бир немелерди сурап ушинтип атышат. Анан бул болсо мындай токой. Азыр көлдүн башына чейин барабыз, аягы бүткүчөктү. Мен силерге дагы көргөзөм. Бул жерде мындай немелер бар. Кулан, тай. Мындан үчөө эле бирөөсүн тоого айдап жибердик. Азыр экөөсү калды. Так, уважаемые друзья, мы с вами продолжаем изучать озеро, пруд, что в ней можно делать, что в ней нельзя делать. А это наши красавцы Марго и Апачи. Еще Дора была. Это иноходцы. Дерголор, да? Иноходцы. Дору мы отправили ее на в горы, как под нашему пансионат, пусть отдохнет до осени. И осенью подойдет. Уже будет, иншаллах, большая, подросшая. Возможно, и уже беременная будет. Иншаллах. Там есть один иноходец, известный на всю Сыкульскую область. Вот он на ней подженился. Ее забрали на Сыкуль. Осенью приедет, я вам покажу ее. Так, дело не в лошадях, дело вот в этом озере и обитающих в ней внутри обитателях. Вот. Вода, как вы видите, прозрачная. Это здесь амуры белые. Белый амур, толстолобы и карпы, сазаны должны быть. Они вот только-только выходят из своего, как бы, логова, да, из своих.
гнезд из ила. Вот. Используйте такие пруды, озера. А? Вот на этом вот здесь наше озеро заканчивается, видите? Все. Вот здесь мелко. Можно было бы драглайн загнать, все это почистить. Но это тоже не маленьких денег стоит. Посмотрите, вот какая чистейшая вода, да? Очень чисто. Очень и очень чисто. Вот такие газы выходят здесь. Сакура, сакура. Кыргызская сакура есть. Хотите, я вам покажу, как цветут яблони. Вот вдоль этого озера есть вот такие яблони. Где-то должно быть абрикосы, я их что-то не вижу. А так яблони цветут. Яблони цветут. Есть такая песня была раньше при Союзе. Да, вот такие есть яблони. Все цветет, все оживает. Весна, субханаллах. Аллах дает еще один шанс. Как бы весна, лето, осень и конец жизни, как говорится. Так, смотрите, мы вот это вот место, трубу эту забили год назад или да, ну где-то, нет, даже не год, а 2 года назад, наверное, да? Мы ее забили, она вышла со скольки метров? Из 18 метров, по-моему. Вот такая чистейшая вода течет. Можно ее пить, под душ использовать и так далее, там подобное. Ну, мы ее в качестве эксперимента просто забили, посмотрели, со скольки метров выходит вода чистая. Вот у нас она из 18 метров вышла. Холодная, ну, надо бы принести термометр, посмотреть. И вот так закрыли, чтобы ничего не попадало. Она течет круглые сутки. Но если сюда поставить насос, очень хорошая вода здесь будет. Очень чистая вода. Видите, она проходит туда. Вот такие дела. На этом мы сегодняшнюю программу, съемку заканчиваем. Уважаемые друзья, не забудьте подписаться и поставить лайк, поделиться и прокомментировать. Hurmatly bildirganlar, şunu menen bugünkü bizdin çıkarılış bitti. Göl turалы, pruд turалы aytıp berdik. Koldan gelişince sizler daha bir nerseler bilseňer aytıp turgula. Şol menen çoň rahmat köňül burganlarga. Sak salamat aman esen turgula. Emki jolukkanга çeyin. Allah Taala marazalарды kabul iki dünyada baktlı kılsın. Elhamdülillah Rabbil alamin. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Уважаемые друзья, на этом мы заканчиваем нашу съемку. Я вас всех благодарю за внимание. Я думаю, про пруд мы рассказали все, что знали, достаточно. Остальное оставляю я вам для комментариев, для того, чтобы поделиться, рассказать своим друзьям и близким, соотечественникам, как говорится. Не все выговаривают это слово, но я вроде бы выговорил. Чтобы знали, что надо делать с прудом. И вот как ее использовать. Подпишитесь, поделитесь. Иншаллах, до следующих встреч. Желаю, чтобы все наши молитвы и месяц Рамазан принялся Всевышним. Кто все, что задумал и попросил у Всевышнего, пусть он им всем даст. И даст счастье в обоих мирах. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Благодарю за внимание. До следующих встреч.